Урматтуу мекендештер, урматтуу айдоочулар, эгер унааңыздарга газ койдуруш керек болсо, биз сунуштаган «Автогаз» газ жабдууларын орнотуу автосервисине келиңиздер. Бишкек шаары, Жазыйра көчөсү, 58Б дареги, тагыраак айтканда, Чортеков чоң көчөсү менен Ахунбаев проспектиси кесилишет. Бул жерге келсеңиздер, жанында май алмаштыруучу жай бар. «Автогаз» газ жабдууларын орнотуу ишканасы. Италиянын Тарелли деген редуктор, фильтр, форсунка, компьютерлерин коюп берет. Принц деген эң сонун зору дагы бар. Каалаган унааңыздарды алып келиңиздер, ушул жерде команда эң жакшы кылып, сапаттуу коюп бермекчи. Кызматыңыздарда. Базардын жылдыруусуну бүгүнкүгө, 20-январга белгилеген болчок. Базарда соодагерлердин суранычы боюнча аз маз эми алардын баягы өтүнүчү болуп атат, мына кышкы сезон, анан суукта ал жака барып эме болуп калбайлы дегенден, азыр 20-февралга чейин бир айга жылдырууга чечим кабыл алдык. Буюрса, бизде да жанагы асфальт иштери бүтүп калды, буюрса. Бүт электр энергиялар өткөрүлгөн, туалеттер мына уже бүтүп калды. Бир жуманын ичинде бүтөт буюрса. Суулар келген, канализациялар уже уланып бүткөн, кыскасы, баары жогу. Ушу элдер эле келип, өз орундуктарын жасап, көчкөнгө даяр болушса, биз февралдын 20сы күнү базарды көчүрөбүз буюрса. Бир ай убакыт бердик. Февралдын 20сы буюрса күн ысып калат. Борбордук базарда, ооба, бүт муниципальныйга караштуу адамдарга, бар жогуна соодагерлерге орундуктар берилген, бар жогу даяр. Эми кылгандары кылып атат, эшиктерин, башкасын жасап, складтарын жасап кылып атышат. Бүт рядтар асфальттанып бүттү. Келип, бүт жанагы эмелерин, эшиктерин коюп, складтарын жасап алышса.